Саламатсыздарбы! Мен экинчи класстын окуучусу Табышев Нурбакыт. Мектепке баруудагы балдар үчүн жол эрежесин айтып берем. Барууда жолго кетүүчү убакытты күн мурун бөлүштүрүү керек. Жолдон өтөөрдө сөзсүз токтош керек. Жолдон өтөөрдө өтө турган тийиштүү жерлерден гана өтүү зарыл. Жолду карап, машина, унаалардын жоктугуна көз жүгүртүп, тезирээк өтүш керек. Светофор бар жерде жашыл күйгөндө гана өтүүгө болот. Жолдон өтөөрдө жаныңдагы балдар менен сүйлөшпөө керек. Жөө адамдар үчүн атайын зебра бар жерде өтүү зарыл. Аялдамаларда жолго чыгып кетүү коркунучунан сак болуу зарыл. Биз эми жол эрежесин сактап, жол кырсыгынан сактаналы.